Бүгүн 18 сентябрда Кыргызстанда кызамыкка каршы эмдөө кампаниясы старт алды. Ал 29 сентябрга чейин уланат. Эмдөө кампаниясынын алкагында аймактарга 755 000 доза вакцина жеткирилгенин Саламаттыкты сактоо министрлигинен коомдук саламаттыкты сактоо, медициналык жана фармацевтикалык кызмат көрсөтүүлөрдү лицензиялоо башкармалыгынын башчысы Зинат Бешибаева билдирди. Бүгүнкү күндө кызамык менен ооруп калгандардын саны өлкө боюнча 2018 учурга жетти. Алардын көпчүлүгү балдар. Кызамык жана кызылчага каршы кошумча иммунизациялоо боюнча өнөктүк вирустун жайылуусун алдын алат. Урматтуу ата-энелер, окуу жылы башталары менен балдар арасында байланыштар көбөйөт, демек кызамыкты жуктуруп алуу тобокелдиги жогорулайт деген Бешибаева. Кызамык кызылча вакцинасы менен иммунизациялоо Бишкек, Ош шаарларынын, Ош жана Чүй облустарынын аймагында жүргүзүлөт. Эмдөөнү үй-бүлөлүк дарыгерлер борборунан, фаптардан жана билим берүү мекемелеринде түзүлө турган убактылуу эмдөө пункттарында акысыз алууга болот. Ошто Түштүк Экспо 2023 эл аралык көргөзмө жарманкеси өтөт. Султан Ибраимов атындагы Ош улуттук драма театрында Түштүк Экспо 2023 эл аралык көргөзмө жарманкеси бүгүн 18 сентябрда саат 9:30 ачылды. Бул тууралуу президенттин Ош облусундагы өкүлчүлүгүнүн басма сөз кызматынан билдирди. Көргөзмө жарманкеге Россия, Германия, Кытай, Иран, Беларусь, Өзбекстан, Казакстан, Түркмөнстан, Оман мамлекеттеринин бизнес жана дипломатия өкүлчүлүктөрү жана Кыргызстандын Баткен, Жалал-Абад, Нарын, Чүй облустарынын жеке ишкерлери катышат. Иш-чаранын максаты атамекендик компаниялардын продукциясынын жакынкы жана алыскы чет өлкөлөрдүн рыногуна чыгышына көмөк көрсөтүү, экономиканын түрдүү тармактарындагы акыркы жетишкендиктерди көрсөтүү, мындан ары да өнүктүрүүгө көмөк көрсөтүү. Кыргызстандын аймактарынын ортосундагы соода экономикалык байланыштарды жана атамекендик өндүрүүчүлөрдүн экспорттук потенциалын өнүктүрүү жана ачыңдоо. Жарманкенин алкагында Кыргызстан менен бир нече өлкөнүн ишкерлери кызматташуу боюнча макулдашууларга кол коет деп күтүлүүдө. Түштүк Экспо 2023 көргөзмөсү Боз үй шаарчасын жана гастрономиялык борборду ачуу жана концерттик программа менен коштолот. Түркиянын Мендерес аймагында токой өртүн өчүрүүгө катышкан тигучак кырсыкка учурап, Тахтали дамбасына кулап түшкөн. Кырсык 16 сентябрда жергиликтүү убакыт боюнча саат 23:53 катталган. Түркиянын айыл жана токой чарба министрлигинин маалыматы боюнча тигучактын ичинде 4 экипаж болгон, алардын 3-ү Кыргызстандын жараны. Кыргызстандын Стамбулдагы башкы консулдугунун билдирүүсүнө караганда, учурда бир кыргыз жараны ооруканада, калгандары боюнча издөө иштери уланууда. Башкы консулдуктун кызматкерлери кырсыктын чоо жайын тактап, Кыргызстандын жарандарына керектүү жардамдарды көрсөтүү максатында жолго чыгышты деп айтылат маалыматта. Бишкекте демалышта жол кырсыгынын кесепетинен кайгол кызматынын унаасы оодарылып кеткен. Милициянын кайгол кызматынан билдиргендей, кырсык Кундай унаасынын айдоочусу жол эрежесин сактабагандыктан келип чыккан. Аталган унаанын айдоочусу 7 апрель жана Медеров көчөлөрүнүн кесилишинде чукул бурулуш жасап, жолго чыга калган, натыйжада кайгыл унаасы кагылышуудан качууга үлгүрбөй оодарылып кеткен. Милициянын кайгыл кызматы кырсык болгон учурда видеосун жарыялады. Анда Хундай унаасынын айдоочусу өз тилкесинде келе жаткан кайгыл унаасын өткөрбөй, Мавлянов көчөсүнө бурулуп кетүүгө аракет кылгандыгы көрүнөт. Президент Садыр Жапаров 17-21 сентябрда Бириккен Улуттар Уюмунун Башкы Ассамблеясынын 78 сессиясынын жогорку деңгээлиндеги жумалыгынын иш чараларына катышуу үчүн Нью-Йорк шаарына иш сапары менен барат. Бул тууралуу президенттин администрациясынын тышкы саясат бөлүмүнүн башчысы Муратбек Азыбакиев билдирди. 18 сентябрда Жапаров Бириккен Улуттар Уюмунун саммитине туруктуу өнүгүү максаттары саммитинин лидерлеринин диалогуна катышат. 19 сентябрда Бириккен Улуттар Уюмунун Башкы Ассамблеясынын жалпы дебаттарынын биринчи күнүндө сөз сүйлөйт. Ошол эле күнү президенттин Борбор Азия мамлекет башчыларынын жана Америка Кошмо Штатынын
Штаттарынын президенти Джо Байдендин биринчи саммитине катышуусу күтүлүүдө. Мындан тышкары, Бириккен Улуттар Уюмунун башкы ассамблеясынын алкагында Бириккен Улуттар Уюмунун башкы катчысы Антонио Гутерреш, Бириккен Улуттар Уюмунун өнүктүрүү программасынын администратору Аким Штайнер, бир катар чет мамлекеттердин жана эл аралык каржы институттарынын башчылары менен жолугушуулары болот. 21 сентябрда президент АКШнын бир катар ири компанияларынын өкүлдөрү менен Кыргыз Америка бизнес форумунда сөз сүйлөйт. Анда Кыргызстандын экономикалык потенциалы жана өлкөнүн инвестициялык мүмкүнчүлүктөрү тууралуу презентация уюштурулат. Түздөгү жылдын январынан июлга чейин Кыргызстандан чет өлкөгө 286 миллион $830,000 которулду. Бул тууралуу Улуттук банктын маалыматында камтылган. Кеп жеке жактардын акча которуу системасы аркылуу аткарылган транзакциялары тууралуу болуп жатат. Каражат ар кандай валюталар менен жөнөтүлөт, бирок эсептегенде доллар эквивалентинде көрсөтүлөт. Ошол эле учурда Кыргызстанга агылган акчанын суммасы алдаганча көп. Тагырагы 7 айда өлкөгө чет мамлекеттерден 1,1 миллиард $ келген. Белгилей кетсек, былтыр ушул жылдын мезгилинде 475,5 миллион $ сыртка чыгарылган. 2022 жылдын толугу менен эсептегенде Кыргызстандан чыгарылган жалпы сумма рекорд жараткан, өсүүлөр апрелде башталып, эң көп которулган сумма 170 миллион $ сентябрь айында катталган. Жокерлер өздүн элеси жана өлкөбүздүн коопсуздугу үчүн жасаган эрдиктери түбөлүк жашайт. Ошто кыргыз-тажик чекара жаңжалында курман болгон аскер кызматкерлерин эскерүү иш-чарасы өттү. Ата журт алдында ыйык милдеттерин аткарган баатыр уулдардын ата-энелерине көңүл айтылып, Куран окулду. Куралдуу кагылышууда баатырларча мекен чегинде курман болгон атуулдардын жакындарына материалдык колдоо максатында акчалай каражаттар тапшырылды. Эске салсак, былтыркы Баткен окуясында Ош облусунан 6 аскер каза тапкан. Өзүдөрү жок. Канды өткөн деле билбей калуу 1 жыл болуп атат ушу. Канды өтүп. Жасаң турсаң оюңа келет. Өзүбүз алакстабыз. Сизде эмне болуп ушул? Биз эми ошо союз бузулгандан талалап Россияда көп жүрдүк. Мындай патриоттук сезим жогору эле. Фильмдерде көп көрүлөсү патриоттук сезимдерди. Мен байкайм элем да. Ошо армияга чакырганда дагы алып калайын деген мына. Мындай азыр неме кылып туруп интернетте мына десем болгон абай го, өзү али мындай ички иштер немесинде ошондой немеге нияти бар эле да. Мен мындай болсом болбой калат. Ички иштей албай калам деп өзүнүн желаниясы менен өзүнүн каалоосу менен кетти. Күндөр өттү, айлар өттү, мына жылы да өттү. Биз үчүн балдарыбыз өлгөн жок деп азыркыга чейин күтөбүз. Азыр келимде эле чыгып кеткен балабыз кайра келбей калды. Бирок мен үчүн балам кайра келет деген эле үмүттөмүн, дагы деле келет, дагы деле келет деп жүрө берет экенсин. Эне деген ушундай болот экен. Баланын башы ооруса эненин жүрөгү ооруйт деген ушул экен. Өмүрү кыска экен, Алла берген өмүрүн жашады. Эң обидно болгону мага балам отпускада болчу ошондо. Ушул отпускасына карабастан апа мен элди коргойм деп ант бергенмин. Бизде отпуска дегенди билбейт. Мен өзүмдүн милдетимди аткарышым керек деп үйдөн ушундай чыгып кетти. Балам 2 күн кечиксең болбойт, жок болбойт деди, укту ушул. Бизге ушу 14, 15, 16, 17 сентябрь келгенде өтө жүрөгүбүз аябай жаман болот. 14-күнү чыгып кетти, 15-күнү барып кечке кичине кооголоң болуп туруп, 16-күнү катуу согушка катышып балам кайтпай калды.